Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары. Бүгүн 6 октябрь, туугандар, 2024 жыл. Биз Өзгөн мал базарындабыз. Буюрса, Өзгөн мал базарынан саан уйларды, кунажындарды, ургач торпокторду көрсөтөбүз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Буюрса, бир катар четинен маалымат беребиз. Ар бир көрүп жаткан агалар, бир туугандар, кол иретинде ушул видеого бирден лайктан басыңыздар, 1000 лайктан ачып берели. Буюрса, чекеден көрсөтүп, маалыматын беребиз, туугандар. Акырындан көрө берели. Я ушуну ак торпок канча болду да? Мына ургач торпок канча экен, ака? 30 кеми бар. Мыналарчы? Мыналар 35тен кеми бар, мынанысы 30 кеми бар экен. Чектен көрө берели. Мына кичинекейчи, ака? Эркек ба? 40 кеми бар дейт. Эркек торпоктор экен булар. Ургачтардан акырын көрө беребиз. Бул жака өтөлүчү. Ургач торпоктордон соода кылып аткан жерлеринен дагы көрөлү. Канча берип атат, кандай болуп атат. Бер. Канча суу? Кайсы бир мал? Бербейсизби? Ана байтыбак келип берем. Кайсысына багып атасыз? Канча бердиңиз? Канча бердиңиз? 24 000 сом берип атат. Бербейсизби? Ургач торпокко 24 000 сом берип атат, берилбейт, соода болуп атат. Акырынан көрө берели. Урматтуу Ош, Жалал Абад областынын тургундары, Өзгөн, Кара Кулжа районунун тургундары, эгер сиздер үйүңүздөрдү мына ушундай сапаттуу кылып жасатам десеңиздер, агабыз, фасадный фирмада иштеген агаларыбызга байланышасыздар. Ушундай сапаттуу кылып үйүңүздөрдү кооз кылып жасап беришет. Андыктан байланышыңыздар. Эгер кимде ким Бай ТВдан деп байланышса, 100 квадратына 5 квадрат бөлеке акция кылып берет, туугандар. Андыктан өзүңүздөр да көрүп, ушундай сапаттуу, мыкты деңгээлде жасаган агаларыбызга үйүңүздөрдү ушундай кылып, кооз кылып жасатсаңыздар болот, туугандар. Экранга WhatsApp связь номерин калтырып коебуз, байланыша бересиздер. Андыктан ушул видеого дагы колдоо иретинде бирден лайктан басып коюңуздар. Баардык усталардын акысы, баардык ушул материалдар усталардан кетет, туугандар. Сиздерден болгону үйдү көрсөтсөңүздөр болот, туугандар. Жок, 85 сурай бересиң. Экономо, эконо 85 сурай бересиң дейт. Эконо 85 сурай берет дейт, камдары болот дейт. Торпоктордон акырын көрөлү. Канчадан экен торпоктор, ака? Ургачыларбы, эркек эле, эркектерби? Ургачылар жокпу? Бар, бар, ургач. 30 камы бар. 30 кеми бар дейт. Канча беришти? Бериле, эмне келди? Сурай элек дейт. Торпок ургач, эркекпи? 20дан коюп берди орду. 20дан коюп бер деп сурап атат дейт. Ургач, а, ургач 20дан коюп бер деп сурап атат, бербейт дейт. Аралап көрөлү. Мына торпок канча экен? 35. Ургач, эркекпи? Ургач. Канча берип атышат? Канча берип атышат? 30 000 сурап атат, бербейт. Мыналар канчадан? Мына 30 камы бар, 28. Мынасы 30 кеми бар, мыналар 28ден кемдери бар дейт. Ургач торпоктор, а, ургач торпоктор бар дейт. Кайсы бири? Канча бердиңиз? 23 000. 23 000 берип атат. 23 000гө бересиз, бербейсиз. Кайсысын багып атасың? Мына экөөсү сурап атат. Наркы экөөнүбү? Канча бердиң, ака? 30дан берди, бербейт. Ургач торпоктор. Ургач торпоктор 30дан берди, бербей атат дейт. Мындай экөөнү. Болбойт да. Болбой калат дейт. 1000ден деле туура келбей калат да. 30 000ден дагы туура келбей калат дейт. Мындай экөөнү. Кошосуң дейт. Таң келди. Торпок канча экен, аба? 33. 33 000 сом. Канча беришти? Ар кыл берилет. Ар кандай сурап атышат. Мына канча экен? 30. 30 000 сом. Ургачыбы? Ургач торпок 30 000 сом дейт. Акырындан Сага бу жалдап атың эмес. Акырын аралайлы. Эки 62. Экөө 62. 31 000ден. 31 000ден болуп калат экен. Ургач торпоктор. Экөөнү 62 000 дейт. Мына көң торпок канча, ака? 45. 45. Ургач торпок. Канча сурады, ака, буга? 36. 36 сурады, бербедим дейт. 45 деп. Ассаламу алейкум. Торпоктор канчадан, досум? 52ден кем бар. 52ден. Мына 52ден. Мына 52 чоң. Мыналар 38ден. Мыналар 38ден, мына ортодогу 52 кеми бар. Иштер жакшыбы? Йоз коюп барбы 18? Жок, азыр. Өткөрүлөк. Канча бул, ака? Болду. Жанындагы 32 миң дейт. Канчадан булар? Булар алынды. Канчадан болду? 34ке алынды. 34ке алынды. 32ге алынды. 32 алды. Ургачталары да. 34 32ге алынды дейт. Кетти. Акырын эми чоң семийларга да өтөлү. Торпокторду көрүп атасыздар. Тыгындагы анан базар ушундай эле болуп атат эми. Карап, соода алсаңыздар дагы болот. Мына ушул 16 сатылыптыр. 38 миңге сатылды дейт. 38 миң болду дейт го. Канчадан булар, ака? 65 70. Жаштары кунажындар эми, а? Эки күрөк. Эки тууган. Эки күрөк. А, эки күрөк, эки күрөктөн дейт жаштары. Эки тууган деген болуп кетти, эки колун көрсөтүп атса. Канчадан, ака, эки? 65тен. Жаштары кунажындардан булар, а? Кысыр. Кысыр, жашыраак кунажындар. Канча болду, ака? 57. 56 жарым. 56,5 болду дейт. Сатып алдыңыздар, 56,5га кетти дейт. Жакшы. Жок, тартып коерсуң. Бир ютубтан көрүп тартып коер. Тартып коерсуң. Баракаңыздар, тартып. Ака, Мынауны 58ге сатылып атат. Ал 56,5 деди го. Жок, бербей атат. Колуңузга сатып алып сатып аткансыз. Муну алайлы деп атабыз да. Кошуң аз аз эле. Жок, болбойт. Жакшы. 58ге беребиз. Соодаңыздар берсин. Жакшы, ушундай. Кичине эл болгондо жакшы болот, жакшы да. Сатылдыбы, ака? Канча болду? 60? 60 миң сомго алыныптыр мына. О, ютубта көрөт да зато. 60 миңге кетти дейт. Мына кунашын дейт жактыргыла. Эмени Базарды чачкан келлани. Канча бердиңиз буга? 90. 90 миң сом берип атат экен. Канчаны тууган уй экен? Төрттү тууган уй экен. 90 миң сом берип атат азыр, берилип экен. Кысыр бозу? Кысыр. Кысыр экен. Байтыбы, ака? Канча берип койдуңуз, ака? 90 миң сом. 90 миң сом. Канча тууган уй? Үчтү? Үчтү тууган уй. 90 миң сом берип атат. Берилбей атат. Ошо солар деп турат. Соода болуп атат, берилбей атат. Мына өкү канчадан экен, шеп? О, 70 кем бар. 70 кем бар. 130 кем бар. Мына 130 кеми бар дейт. Алла уй. Бул канча тууган, ака, жаш? Качан тууган уй? Жаш? Бир баскан. Бир баскан. Семиз экен бирок, а? Семиз. Булкулдайт үстүнөн деле уже. Үстүнө карасаңыздар, площадка болуп калыптыр да. Анча мынча букадай эле болсо бериптир да. Жаныбар жакшы багылыптыр. Жакшы. Соодаңыз берсин. Аралайлы. Биз акырын сан уйларга өтөбүз, туугандар. Сан уйларды көрөбүз. Бүгүнкү күндө сан уйлар кандай болуп атат дегендерге. Канча экен, ака, уй? 120. 120. Жашычы? Бир тууган. Азыр боз кысырычы? Жок, кысыр. Кысыр. Кысыр экен, туугандар, мына. Мен Жаңыбайга дегенде бекер келе берет эле. Бир сурады да. Бир сурады чындап. Сурады. Койчу, сен телевизордон эми чыгарып бересиң. Мына бере бересиз. Жок, мына бере бериң, ака. Ака. Тополуна экен. Берсеңиз, ака. 81ге кеттиби? 80ге берем. 80ге кетти дейт. Шытыр. 80ге алынып туруп, ургаш турпогу менен. Мына токол уй. Токол уй дедим, мүйүз жаш кунажын экен да. Жаш кунажын экен. Ошону айтам деп токолдоп алыптым сразу. Мына токолду көрөлүчү. Торпогу дагы токол экен, өзү да токол экен. Канча экен уй? Ака, 180. 180. Жоош мал, ака. Жоош мал дейт. Эмне, сүтү көппү? Көп саған. Канча сүтү бар экен? 180 деген. Литрге чыгарат. Ей. Желинден өзү кайтып калып турбу. Бооз окшойт. 80 дейт. Торпогу ургач экен. 180 дейт. Кымбатыраак айтып койду го. Базарда. Мына чоң сан уй канча экен, ака? 150 атам. 150 000 сом. Торпогу эркек экен, а? Канчанчы торпок, ака? Бешинчи. Бешинчи же алтынчы торпогу дейт туугандар. Сүтүчү, ака? Канча сүтү бар, ака? Сүтү негизи? 5-6 литр сүтү бар дейт туугандар. Сан уй канча экен? 140. 140 кеми бар. Торпогу канча, эркек? Эркек. Эркек. Канчанчы торпогу? Үчүнчү. Үчүнчү торпогу. Канча сурап атышат? 125ке. 125ке чейин сурады. 125ке чейин сурап атышат дейт. Мына уйду. Көрөсүздөр. Бай. Канчага салдың, ака? 120. 120. Торпогу канча, эркек? Эркек. Канчанчы торпогу? Экинчи. Экинчи торпогу. Сүт. Оо, өзүндө. Сүтүчү, ака? 8 литр сүтү бар дейт. Көрөсүздөр. Жакшы. Каралайлы, мына жерде дагы мына чоң үй соода болуп атат окшойт. Көрөлүчү. Салдырат азыр. Канча экен, ака? 135. Канча беришти? Сурадыбы? 120дан нары сурап атат. 120дан нары сурап атат дейт. Торпогу ургачы уже бунажым болуп жетейин деп калыптыр, өзүңөр караңыздар. Канчанчы торпок эле, ака? Экинчи торпогу. Экинчи торпогу дейт. Аралап көрө беребиз, туугандар. Базарда ушундай болуп атат. Мына алынган окшойт негизи. Анан ошол жерде дагы саандын соодасы кызып атат го. Жеринен барып көрөлү. Инсан пайлар 20дан эзгилеп. Кайсы? Онабы? Канча бердиңиз? Болду. Болду. 119. 119 берди. Серке бер бакы. Мына ушул уйга 119 000 сом берип атат экен. 119 берип атат дейт. Берилбей атат экен. Торпогу эркекпи, ака? Эркек. Эркек торпогу менен. Канча сүтү бар эле? 10 литрдей бар дейт сүтү. Азыр ушул жерде соодасы кызып атат. 119 берип атат. Көтөрүлдүбү? Канча? 120. 120га чыкты. Сиз сатасызбы, алтасызбы? Саттым. Сатып атат. Бака, бер мынаны. Бар да мынаны. Бер досум мынаны, эй. Качырдым. Кой бер десем, мынаны бер, берет да турат, бер. Сатпай эле сатам ооба мен. Катып атасың. Эми ошого ылайык мал да. Ушуга ылайык мал дейт жаныбар. 120. Аркасынан да көрсөтүп коеюн. Аркасынан дагы мындай кошуп коеюн. Көрөсүздөр. Негизи уй дагы жакшы экен. Канча экен саны көп? 130. Торпогу канча экен, а? Канчанчы торпогу? Бешинчи торпогу. Канча сүтү бар? 15 литр гарантия дейт, сүтү бар дейт, 15 литр. Уyu жакшы экен, мына караңыздар. Азыр акырындан дагы жакшы сан уйлардан көрөлү, кандай болуп атат. Лайктан басканча турабыз, аны ары көрүп жаткан агалар. Жанагы баасы кызып аткан уй 122 000 сомго акыры сатылыптыр мына. Алынды. 122ге. Мына ушул сындуу сан уйду 160 000 сом деп атат экен. Торпогу эркек экен. 10 литр сүткө жооп. 10 литр сүткө жооп дейт, мына желин караңыздар. Канчанчы торпогу дедиңиз, ака? Экинчиси. Экинчи торпогу экен, туугандар, мына. Жаш дагы уй экен. Буларбектерден, булар да? Буларбектерден эмес, бөлөкпү? Кайсы? Уларбек. Темир. Темир, Уларбек. Балдарым да, булар Бишкекке Богозго кетти. Мына. Бишкекте. Бишкекте дейт. Темирлан эке. Ошо Уларбек иштан баласынын номерин берем, сүйлөшөсүздөр. Эгер кокус сатылбай калса. 160 000 кеми бар экен жаш үйдүн. Бешин. А бул бөлөк. Бул экинчи торпок. Одан айтты окшойт. Мына сатылган окшойт. Сатылдыбы? Канча болду? 158 000. Торпогу мыналар? Ооба. Богу менен 158 миңге сатылып тур мына уй. Сүтүн караңыздар. Сүт агып атат. Эже, бир саа бериң да жемдерин. Эже, бир саап. Ушунса ушундай болот. Туугандар, ушундай каналга катталып, лайктан басып коюңуздар. Өзгөн базарында соода ушундай болуп атат. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.